Жакшы, жылуу үй, күнүнө бир маал от жагам кечинде. Бир айда бир көмүрдү эсептесек, бир 400 килограммдай көмүр кетет экен бир айына. Жылуу жакшы сакталат экен. Жылуу, бир жолу от жагып койсоң, бир сутка жылуу тура берет. Күндө Бишкекке кеткенде жагылбай эле калды 2 сутка. Келсеңиз? Үйдө келсем, жылуу эле, ошол бойдон эле. Жайкысын салкын. Салкын. Бул мына пенопласт, бул эшикте мындай үйдөгү температураны сыртка, сырттан ичкериге киргизбейт экен. Ошонун эсебинен сыртта ысыкты дагы өткөзбөйт экен. Бул үйдө эми баягы кирпич менен салынган үйдөй эле, айырмасы жок. Ошондой эле сезип эле жашап атабыз. Ичине бул СИП панель дегенде эле биздин оюбузга деле келбейт. Бирөөлөр келсе, бул эмнеден салынган деп деле сурабайт. Акча жагынан мен ондой деле көп эсептеп, аяк биягын неметкен жокмун. Эми билбейм, может быть, бирдей эле болот же, может, арзан же кымбат. Но эң негизгиси, убакыттан утасың. Убакыт акчадан кымбат турат. 1-2 айда бүтөт. Бул 1,5 айда бүттү. Фундаменттен баштап чатыры, сырты, отделкасы полный 1,5 айда бүттү. Ыраазымын, жакшы иштешти. Күнү түнү дебей, эч баягындай бир күн калтырбай да иштешип, жакшы 1,5 айда уже полный бүтүрүп тапшырып кетишти. Жакшы, молодец. Даже бир шуруп алып бербейсиң, бир мык алып бербейсиң, баардыгын өздөрү кылат. Келип көрүп эле койгонуң болбосо, даже мен келбей деле коюп аттым. Кээге деле акчасын төлөп коесуң, анын деле бөлүп бөлүп берсең болот. Бөлүп бөлүп берип аттым, көп деле кыйналган жокмун.